Адам атабыз менен Обо энебиздин канча баласы болгон, канча көбөйгөн, кантип көбөйгөн? Ошол убакта шарият уруксат болгонбу, бири бирине үйлөнгөн? Алла ыраазы болсун. Эми ал жерде биринчи адам баласы таралуусу эле да, бирок Обо энебиз айтылынат, эгиз төрөгөн, бир уул, бир кыз төрөп турган да. Биринчи, мисалы, чогуу төрөлгөндөр үйлөнсө болбойт эле чогуу. Түшүнүктүүбү? Бүгүн канчасы майдын? 11-би? 11-майда төрөлгөн эгиз, булар экөө эме кылса болбойт. Анан кийин кийинки төрөлгөн бар го, алар да бир уул, бир кыз болот. Кийинки төрөлгөн уул мурунку кызга, азыркы төрөлгөн, 11-инде төрөлгөн, а кийинки төрөлгөн кыз азыркы уулга, ушундай скрещивание. Ал убакта уруксат болгон да ошондой. Кабил менен Хабилдин ортосунда жаңжал ушул жерден болгон да. Адам алейхисаламдын балдары Кабил, Хабил, Куранда окуясы келет. Кабил деген катил, Хабил хади. Хабил деген ыймандуу болгон, ха менен айтылат, Хабил, ал ыймандуу болгон, кудайдан корккон, Алланын өкүмүнө баш ийген, атасынын айтканын аткарган. Кабил аткарган эмес. Сыноо ушундай болуп калган: Кабил менен төрөлгөн эгизек да буларчы, ошол кыз сулуу болот да. Кабил айтат: «Буга мен үйлөнөм», — дейт. А шарият уруксат бербейт буга, а буга Хабил үйлөнүш керек. Экөө ушундай болуп калат. Адам алейхисалам айтат: «Курбанчылык кылгыла, кимдин курбанчылыгы кабыл болсо, ошонуку мейли», — дейт. Ал убакта ошо курбанчылыктар дагы мындай дөңсөк алып барып эле буудай суудай чачып коет экен. Чымчыктар жеп кетеби, жебейби, же асмандан бир чагылганбы, от түштүрүп күйгүзүп кетет экен да. А бунуку кабыл болот дагы, Кабилдики кабыл болбойт. Ачууланып келип «Өлтүрөм», — дейт. Сага: «Сен мага эмне үчүн өлтүрөсүң? Бул менен эмес да». Куранда аят: Алла Таала кабыл кылат экен, такыбалардан кабыл кылат экен, бул Алланын кабыл кылуусу десе, ачууланат: «Мен сени өлтүрөм», — дейт. «Өзүңдүн дагы мени баардык күнөөнү сен аласың анда», — дейт. Кыскасы, кандай болбосун, кол сунуп, шайтан азгырып туруп өлтүрөт дагы, өлтүргөндөн кийин көмгөндү да билбейт. Биринчи адам өлтүргөн ошо өлтүргөн, Кабыл өлтүргөн. Кантип көмгөндү билбейт. Алла субханала таала эки карганы учурат. Эки карга урушуп туруп, бирөөнү өлтүрүп, жерди казып, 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 казып туруп көмүп коет. Буга сабак берет да. «Охо, мен каргачалык болбодумбу?» — деп, шерменде болуп, өкүнүп, ай ай ай. Анан кийин ошол жерге анан көмөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кыямат күнгө чейин канча кан төгүлсө, Кабилдин үлүшү ошого», — дейт. Эмне үчүн? Жамандыкты биринчи баштаган, ошого күнөө жазыла берет. Ушундан улам бир эреже бар: ким бир жакшы, шариятка ылайыктуу жолду баштаса, анын аркасынан канча адам түшсө, ошонун сообу баардыгы ошого жазыла берет. Ким бир жаман ишти баштасаң, аркасынан ошол жаман ишке канча адам түшсө, баардыгы кыямат күнгө чейин күнөө сага жазылат да. Кудай сактасын. Алла Тааланын баарыбызга кабыл. Раббана атина фид дуния хасана фил ахирати хасана. Не забудьте подписаться на канал, чтобы не пропустить новинки.